Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Кара кашка тай сурагандарга мына ушул чум кара кашка тай чыгат. 8 айлык тай экен, Абакандан келиптир, достор. Азыр ушул тайды бир көрсөтүп берели. Буту, колу, ден соолугу, ал жагында эч бир айып жок экен, достор. Ден соолугуна, буттарына кепилдик берем дейт тайдын. Арткы бир буту ак, достор. Азыр туяктарын, көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюн. Кашказы узун кашка, достор. Көкүрөктөрү сонун, достор. Туяктарын көрүп койгула. Туяктары да тегерек туяк, арткы буттардын баары таза, эч бир жеринде айып жок, достор. Доставкалар Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөр болот. Азыр сорузун да көрсөтүп коеюн. Жаныбар, машалла, сонун тай экен, достор. Соорулары да аябай сонун, булчуңдары толо жылкы, бакубат жылкыдан. Кашказы мындай да, кашказы дагы жакшы, узун түшүптүр, жакшы. Көкүрөктү жакшылап көрүп койгула. Турган жери Аксы, достор. Доставка баардык жака болот, Кыргызстан, коңшу өлкө. Жакшы эле байланышка чыгып, баасын сүйлөшсөңөр болгон, достор. Ал баасын да сурап коеюн. Акыл, тайдын баасы канча болот? 78 000 кеми бар. 178 000, э? 178 000, кеми бар экен, достор. 100 дейсиңби? Сурай берет экенсиңер, достор. Мына ээсинин өзүнөн маалыматын, бааларын сурап бердик, достор. Доставка кылып берем деди бар жогун. Айт, жаныбар, чуң бар экен. Мына бою дагы жакшы, достор, бою да бийик тайдын. Айт, жаныбар, кара кашка. Машалла. Азыр эми суук, достор, жүндөрү өзүп, тайлар анча сынына чыга элек. Жаз келип, түлөп, буюрса, бир аз семирип оңолсо, капкара болуп, өңү дагы сонун болуп чыгат, достор. Бир аз тазалаганга аракет кылыптыр болушунча. Тай мына, достор, ушул болду, кара кашка тай.